Саламатсызбы, жеке? Ден соолук жакшыбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ай. Сиздин тапшырмаңыз менен азыр 100 гектар жерде жүрүп атат. Кандай, тууганым, жакшыбы? Кандай, тууганым? Кандай, тууганым, жакшыбы? Кандай, тууганым? Кандай, тууганым, жакшыбы? Аба кандай, жакшыбы? Тууганым, кандай, жакшыбы? Аба кандай, жакшыбы? Тууганым кандай? Тууганым кандай, жакшыбы? Так, эмне болду? Эметип бүттүңөрбү? Айдап бүттүңөрбү? Ия. Ай. Ай. 100 гектарды айдап себеби. 100 гектарды айдап бүтүп, э? Так, ошондо жалпы канча, 200 гектарга? Жалпы 200 гектар жер бар. 100 гектарын айдап. Так, бизде соляркабыз бар, үрөм бар. Күздүк буудай. Биз азыр буудайды сээп, буларды эми сатпайбыз бизчи. Мэриянын матрезервси болот. Материальный резерв бар го, фонд. Мыйзам каршы эмес. Топтоп алып, баардыгын муктаж болгон үй бүлөлөргө таркатабыз. Жакшы болот. Бекер эле турат да. Канча жылдан бери айдалбай калды эле? 30 жылдан бери иштеткен эмес экен да. Анан 10 жылдан бери иштеткен. Эле иштеп турган. Бул бизден баягы 2 сотиктен ар бир Билем, ооба, билем, ооба. Азыр эми жакшы болду, өзүңүз тапшырмасы менен бул жерде баягында отурганда айттыңыз эле, быйыл бир эгип көрсөк, 100 гектарын буудай, 100 гектарын арпа эксек жакшы болот. Арпа эмеси көбүрөөк болот да. Ооба. Бизде ФПСтин канча жери бар? 1930 гектар. 1900, почти 2000 гектар жери бар экен да. Эч нерсе эме болбойт, э? Ижарагаларга берилет. Ижарага берилет. Бизде ошондо Кызыл Кыштактан Жапалакта бар да жер. Көлөкөн үч жерде. Төлөйкөндө үч жерде бар, үч айыл өкмөттө бар. Жалпы ошо үч айыл өкмөттө 2000 гектар жер бар да эми. Ооба, фонддун жери бар. Бул токтом менен мыйзам негизинде фонддун жерин силер иштетчү эмес элеңер, э, айыл өкмөттөр? Арендага берилет. Только арендага берилет. Допустим, биз Жогорку Кеңеште жүргөндө ушул маселени көтөргөнбүз. Өкмөттүн токтому бар да, эменин, ФПСтин жерин иштетпегиле деп, только арендага берсин депчи. А силер, айыл өкмөттөр, мурда такыр эч нерсе сепчү эмесиңер эле. Үрөн, чөп, аркы берки только бир кишиге аренда бересиңер, ал киши субарендага дальше берет. Допустим, айыл өкмөттөн 10 000 сомго берсеңер, ал арендатор, субарендатор кылып, монтип, этегинде 100 000 сомдон алчу эле да. Биз Сокулукка чейин барып келгенбиз. Эсиңизде беле, Биз ооба. Эми ушул маселени көтөрүп, керек болсо президентибизге, керек болсо Адилбек Элешевичке кат жазыш керек да, ушул токтомду жокко чыгартыш керек. Жалгыз гана биз эмес, мэр эмес, жалпы Кыргызстан боюнча айыл өкмөттөрдү, жерлерди иштеткен айыл өкмөткө шарт түзүп бериш керек. Возможность бериш керек. А эмне үчүн айыл өкмөт такай эле отура береби анда? Жумуш жасабайт. Же техникасы жок. Только налог төлөйт, жерди арендага берет, башка жумуш жасабайт. Наоборот, айыл өкмөттөргө шарт түзүп бериш керек. Айыл өкмөттөргө шартты түзүп берип, жерди бериш керек. Мынакей, мына жер, кааласаң буудай эк, кааласаң арпа эк, кааласаң сулу эк, кааласаң жүгөрү эк, кааласаң кызылча эк. Мынакей, өзүң оокатыңды кыл, жаныңды бак, элиңди бак деп туруп возможность түзүп беришибиз керек. Ал эми бир эле киши эле арендага берет, ал субаренда эле отуруп, ал жумуш эмес да. Ал Арендага берген көбүрөөк пайда табат. Ал акыры Берген аз. Ооба, ошол да, ошону айтам да, ошон үчүн ушуну, как раз ушул маселени көтөрүшүбүз керек. Жайытыбыз ошондой болуп калган. И жайытыбыз дагы ошондой. Колубузда турат, чыгара албайбыз. Ооба. Сиз эле эмес, бүт жалпы Кыргызстан боюнча айыл өкмөттөр ошондой да. Эч нерсе жумуш жасай албайт. Бир эле токтом, мыйзам жол бербейт деп. Муну түшүндүрүп айтыш керек. Наоборот, бизге, эмеге, айыл өкмөттөргө шарт түзүп бериш керек. Мына азыр, Кудай кааласа, эгер кийинки жылдан 2000 гектар жерибиз өзүнүн колубузга тийип калса, ФПСтин жери, буудай эгебиз, арпа эгебиз, сулу эгебиз, жүгөрү эгебиз, керектүү оокаттардын баарын эгип тигип иштетебиз да. Түшкөн пайданы элге беребиз, элден ашканын сатып капчыкка салабыз, мэриянын капчыгына, бюджетке түшөт акча. Ушул жумуштардын баарын жасаш керек да. Анан жасабаса, мамлекет эле карап отуруп алса, жумуш болбойт да. Дотация келет, дотация алышыбыз керек. Мамлекетибиз бар деп. Конце концов, мамлекет резервный эмес да, өзүбүздү өзүбүз багыш керекпиз. Мына азыр, кудай кааласа, ушул жерден 200 гектарга үрөн сепсек, бир топ акча болот. Бери дегенде бир 5-6 миллион сом калат, бери дегенде 5-6 миллион сом калат. Бул дагы мына сонун болот. Могу техникалар боюнча баардыгы жок болуп кеткен болчу да. Ар ким эшигинин алдына алып барып токтотуп, каалагандай иштетип, талкалап, баарын, техникалардын баарын чогултуп, жанагындай эме кылып койдуңар э? МТС база кылып койдуңар э. Бул, кудай кааласа, мына ремонт кылдык, сока алдыңар, жаңы целка алдыңар, техникаларды бир топ ремонтун өткөрдүк. То есть булар дагы гаражын түзүп сиз старшийсиз да, гараж деметип, ошол жака техникалар туруш керек. Эгер башка айыл өкмөттөрдөн эл келип, жеримди айдап бер десе, прейскурант болуш керек, прейскурант болуш керек. Допустим, гектары мончадан, соляркасы өзүбүздүн мойнубузда, соляркасын баары өзүбүздүн болсо, мончаны айдалат. Эгер солярканы куюп берсеңер, мончаны айдалат деп, наоборот, прейскурант өтүп, акчасынын баардыгын өзүңөр ишканага түшүрүш керек. Ар бир ишканачы прибыльный болуш керек да, пайдалуу ишкана болуш керек, пайдалуу ишкана болуш керек. Анан калып эле, анан вид кылып эле, жанагы эметип, акча болбосо, анда болбойт. Иштеп атабызбы, ошонун жыйынтыгы болуш керек. Эмеде, бюджетибизде, счетубузда акча туруш керек, түшүндүңөрбү? Все, азыр солярка бар, үрөн бар, все, башка эме жок, маселе жок. Все, давай. Дарыланган. Дарыланганбы? Кол менен эле жерге. Ооба, эметтиңерби, салдыңарбы бияка? Ай, а, болду, все, все, болду. Кол менен эле азыр баштайбызбы? Кол менен сээп берейин, келгиле, аксакалдар. Я, ооба, бисмилля рахмани рахим, ооба. Өмүрүм мындай болгон эмес, берияда биринчи жолу болуп атат. Деген нерсе. Ооба, кудай кааласа, буудайыбыз ушул ооба, мына кара топурак да жакшы экен. Карачы, мына кара топурак экен. Мына эмени, ооба, бул бир эле жамгыр жааса, сонун болуп калат. Кудай кааласа, бир гектарынан 2 центнер алабызбы? 2 центнер болуп калганда, ошондо 2 тонна болуп калабы? 200 тонна болуп калат 100. Ооба, келиңиз, кара, сиз баштап бериңиз, бисмилля деп, анан мен сээп берейин. Кана, келиңиз, ооба, бисмилля. Ушул жерден жакшы түшүмдүүлүк болсун э. Ооба, жакшы, аксакалдар, ооба, келиңиз, бериң, абама бериң. Бисмилля рахмани рахим. Ушул жерден 2 центнерден кем эмес түшүм алалы э. Могулар баары дарыланган бекен? Эмне деген? Я. Семкадан алдым. Алексеевичтен урук. Биринчи репродукция. Дарыланган, даяр э. Сепкиле, адес. 1000 гектарга себели. А, кудай кааласа, ооба. Кудай кааласа, өзүбүз пекарня кылып койсок. Пекарня кылабыз э. Койсок өзүбүзчө. Жанагы садиктерге эмне полностью Андан сырткары, Адес Шашанович, мондай кылыш керек. Жылдызбек Жамбаевич, мондай кылышыбыз керек да. Кудай кааласа, биздин өзүбүздүн мэриянынчы чарбасы дагы болуш керек да. Мен койчунун баласымын. Атам өмүр бою колхоздун коюн бакты да. Биз чарбаны жакшы түшүнөм менчи. Кой, мал, жылкы, тоок дегендер болуш керек. Ал эч качан ашык дөөлөт башчарбайт. Ошон үчүн мен ойлоп атам, бир башталышына бир 200-300 баш кой, бир тоок кылып коюшубуз керек. Тоок дагы аябай пайдалуу. Тоок пайдалуу. Жумурткасын сатабыз. Ушундай оокаттар жасаш керек да. Мэриянын өзүнүн подсобный хозяйствосу болот. Ооба, мэриянын өзүнүн подсобный хозяйствосу болот. Кудай кааласа, эмки жылда, мына быйыл күздөн баштап, эмки жылдан баштап мынабу теплицалар боюнча жумуш катуу болуп атат. Мына жаңы теплица келди Кореядан, куруп атабыз. Эми кийинки жылдан баштап, уже мына бүгүнкү күндөн баштап ушуларды бүт караш керекпиз. Мен сизге, Адилет Шашаевич, тапшырма бергем, эсиңиздеби? Сөзсүз Ак Буура деген сууну куюш керек. Мына эмне деген суу агып чыгып кетип атат. Ал эч кандай бир расходдун кереги жок. Бир аппарат алабыз, коебуз, фильтрлейбиз, сатабыз. Тетиги Бишкектен алып келип ичип атабыз. Жанагы легенде деген 5 литрлик суулар бар го, ошол Кыргызстан боюнча ташылып атат. Обычно эле ушундай биздин Ак Буранын эле суусу. Бир аз фильтрден өткөрөбүз, 3 литрлик, 5 литрлик, 1 литрлик баклажкаларга куябыз, сатабыз. Ана эмне деген акча, эмне деген акча! Сууну куюшубуз керек, өзүбүздүн подсобный хозяйство болуш керек. Эми жылкы менен уй бир аз эмерээк болуп калат, ал кыйыныраак болуп калат, кыйын. Тоок менен койду кылсак, сөзсүз болот. Ушуну жасайлык, балдар, макулбу? Муну катуураак аракет кылгыла. Адесе, сиз чогуу, кудай кааласа, берки ФПСтин жери боюнча, 2000 гектар жер боюнча биз эмеге кат жазайлык, өкмөткө сунуш берели, ушул маселени чечип бериңиз деп. Кудай кааласа, эмки жылдан баштап уже жерди эметип, бекер эле ар ким иштетип атпайбы. Андан көрө өзүбүз, мэрия иштетип, айыл өкмөттөр иштетсе, өздөрүнө өздөрү багышат. Коптор эккен эгиндер мол болсун. Амин. Аманчылык болсун, тынччылык болсун ушу. Амин. Ар дайым жакшылыктарда бололу. Амин. Аман болгула, тынч болгула. Мына ушу мэр жакшы кылып атат. Амин. Ушуга силерге да рахмат. Амин, амин. Аллаху акбар. Давайте. Чейин экен жер. Бул эмеге чейин. Я. Бул эмеге чейин бар, боорго чейин. Сиз азыр ана чыкканда, ана жерде панорама да, ушул жерден көрүнөт эле. Ооба. Барып жеричи. Азыр көрөбүз. Кана, айда. Трактор жакшы. Жакшы, кудайга шүгүр. Ремонт жасап койдуңар, э? Жакшы. Ооба. Аялыбыз да жакшы карап атат. Жакшы, мына жакшы караш керек. Эртең, кудай кааласа, айлык кылып берем силергечи. Силерге жаңы жылдан деди эле го, ага чейин жасап берем. Могуну тигип бүткүлө. Шашпай, жакшына кылып айдагыла, макулбу? Шашпай. Жакшы айдалбаса, чыкпай калат. Жанагы жумшабай калат да жерчи. Буудайдын тамыры терең кетпей калат. Мен түшүп алайын. Рахмат, молодец, уулум, катыра бергиле. Акча айлыктан кыжалат болбогула. Эртеге эметкенден кийин мен тиги менен байланышып берем немеңерди. Айлыгыңарды, макулбу? Монучу бир аз тереңирээк айдаш керек, бир аз тереңирээк. Түшүндүңбү? Тереңирээк болуш керек. Кара, мынакей. Хотя бы 25, хотя бы 25 сантиметр. Мен тракторист балага айттым. Тереңирээк айдаш керек. Булчу эгер жер катуу болуп калса, буудай өспөй калат. Ал тамыр терең кетиш керек да. Түшүндүңбү? Ошо бир аз тереңирээк айдаш керек.